Кооз бир сүйүнчү болгон хадис экен. Бул хадисти угуу үчүн акын төлөп коебуз. Кантип? Саллаллаху алейхи вассалам. Караңыз, саллаллаху алейхи вассалам: «Ман амса каллан», кимде ким кечинде чарчап жатса, каллан деген мут'ибан, жумуш кылып чарчап, кечинде жумуштан чарчап уктаса, мин амали яди, өзүнүн колу менен эмгек кылып, кечинде чарчап уктап калса, амса магфуран лах, күнөөлөрү кечирилип уктайт дейт. Жумуштан чарчап уктаган адамдын кичинекей күнөөлөрү кечирилип уктайт экен. Машалла, балаңды багам, атаңды багам, үй бүлөгө адал эмгек кылам деп кечке жумуш кылдың да келип, албетте, намаздардан кийин, анан күнөөм кечирилет экен деп чуркап чуркап жүрүп келип жатып албы. Намаздан кийин, бул намазың өз убагында окуйсуң. Чарчап жаткан адамдын күнөөлөрү кечирилет экен. Чоң күнөөлөр эмес, кичинекей күнөөлөр.